боюнча мүчөсү бар кандай деңгээлде экен бүгүнкү чейин белгис. Куралдуу террорист жок кылынды. Ошол террорчуга ким жардам берген? Эсиңиздерде болсо 13 майда Ички иштер министрлиги Ош шаарында кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалганын, анында ал жерде көптөгөн курал жарак табылганын кабарлаган. İçki İşler Ministerliği karmalgandar Kırgızstan menen Özbekistan'ın jarandarı ekenin bildirgen. Alardın akça almaştıruucu jaydı tonogonu, degele iri summadagı karajatty tartıp aluu maksatında kılmışka barganı aytılgan. Güç tüzümdörü şektüülörünün jaşagan jerin tintüü uçurunda avtomattar, snayperdik mıldıktar, pülümöttor, tapançalar, oktarlar, granatalar tabılganın malımdagan. Taŋ kalıştuusu şektüülörünün arasında ayaldardın da bar ekendigi. Электронун жүрүшүндө ал аялдын 1987 жылы Өзбекстанда туулгандыгы, бир нече жыл мурда Кыргызстанга Тажикстан аркылуу өтүп келгендиги такталган. Анда шектүү аялдан кыргызстандык жарандын атындагы паспорт табылганы маалымдалган болчу. Укук коргоо кызматкерлеринин билдиргенине караганда, кармалган аял кылмыштуу топтун мүчөсүнүн жубайы болгон. Бирок күйөөсү ким экени жана анын кармалганы же кармалбагандыгы тууралуу маалымат чыккан эмес. Иликтөө иштери жүрүп жаткандыгы айтылган. Он жетинчи майдын таңы. Борбор калаадан 30 километр аралыкта жайгашкан Димитриевка айылында кулак жаңырткан ок атышуулар жергиликтүү тургундардын тынчын алды. Социалдык тармактарда ар кандай билдирүүлөр, видеолор пайда болду. Аталган айылда атышуу жүрүп, эркек кишилердин тобу медресени курчап алганы, күч түзүмдөрүнүн куралданган кылмыштуу топту кармоо операциясы жүрүп жаткандыгы айтылып жатты. Ал арада муфтият медресе курчоого алынды деген маалыматты четке какты деген билдирүү чыкты. Биз муфтиятка мындай маалыматты кимдер тараткандыгы тууралуу байланышка чыкканыбызда муфтияттын өкүлү расмий маалымат чыгарышканын, комментарий берүү үчүн бошой албай жатканын билдирип, бир аздан кийин айтып берем деген боюнча сурообузга жооп берген жок. Ал эми Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы ИИИМ менен улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин атайын бөлүктөрүнүн кызматкерлери террорго шек саналган адамды кармоо операциясын өткөрүшкөндүгүн, кармоо учурунда шектүү адам куралдуу каршылык көрсөткөнүн билдирди. Террорист катуу куралдуу каршылык көрсөттүк, бирок Ички иштер министрлигинин жана УКМКнын атайын багыттагы бөлүктөрүнүн кызматкерлери тарабынан куралдуу террорист жок кылынды. Окуя болгон жерде учурда Ички иштер министрлигинин жана УКМКнын жетекчилиги ошол жерде, учурда ыкчам тергөө тобу иш алып барып жатат. Толугураак маалымат дагы берилет. Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы атышуудан күч органдарынын 2 кызматкери жаракат алганын, алардын бирине амбулатордук жардам көрсөтүлгөнүн, ал эми экинчи кызматкер улуттук госпиталда жатканын айтты. Дмитриевка айылында эртең менен 6:00 өтүп жетилерге жакын вызов түшкөн биздин медкызматкерлерге. Барганда ошол ок атышуудан 2 жаран жабыр тарткан. Бирөөсү амбулатордук дарыланууга жетти, ал ошол наместе жеринен жардам көрсөтүлүп, анын жаракаты өтө деле оор эмес болчу. Бир жабырлануучу санына, сол санына ок тийген, ал азыркы күндө улуттук госпиталга учурда операция жүрүп атат. Азыр пока пациенттин состояниясы боюнча эчтеке деп айта албайм. Операция бүтсүн, анан кошумча да маалымат берилет. Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасынын мурдагы биринчи орун басары Артур Медетбеков бүгүнкү таңда жүргүзүлгөн атайын операция боюнча өз ою менен бөлүштү. Бүгүнкү күндө экстремисттик террордук алып эле дин менен шугулданган шумпайлар, алар дагы даярдыкты көргөн, катуу согуш болгон жерлерде мындай практикадан өткөрүлгөн жигиттер, ошон үчүн аларды кармоо операциясында алдын ала маалымат негизинде издештирүү, териштирүү иштеринин негизинде билгизбей кармаса болмок. Бирок тилекке каршы бул жерден маалымат кеч же болбосо маалыматтын аздыгынан террорчу ишмердигин көргөзүп, ошонун негизинде жанагы кармоо операциясы ушул ок атышууга алып келди.
Биринчиден, экинчиден террорчуну кармоо өтө кылдаттык менен, этияттык менен кармоо керек болчу. Бирок анткени менен террорчу ошол жерден өлтүрүлүп, ал боюнча бүгүн териштүү иштери аныкталып, такталып, ошол террорчуга ким жардам берген, оогдарын кайдан алган, ошондой эле кимге байланыштуу болгон баардыгы аныкталып, такталса, анда дагы бул террорчунун атында башка дагы адамдар, башка дагы экстремисттик диндик топтун мүчөлөрү да кармалып калышы мүмкүн. Ошто дагы бир топ курал жарактарын табылгандыгы тууралуу айтылганда, азыркы келген адам ушул Оштон бул жака келген имиш деген эми каңшар кептер бар да, ошол жак менен байланышы мүмкүнбү? Диндик террорчу адамдардын бири бири менен байланышы жеке эле биздин областырдыбыз, бүткүл Борбордук Азияда, андан тышкары Сириядагы өздөрүнүн эл аралык деңгээлде террорчу топтордун адамдар менен байланышы болушу мүмкүн. Ошол Ош жактан келди деген ой пикирлер ар кандай айтып атат. Бирок анын баардыгы териштирүү, тактоо иштеринин негизинде билинет. Бүгүнкү 17 майдын таңы биздин Кыргызстан үчүн, айрыкча ошол Дмитриевка айылы үчүн ызычуу менен башталды да. Ушунчалык ызычуу тополонго жеткирбей кармоо, же болбосо ушунчалык карама каршылык көрсөтүү бул террорист деп шектеп аткан адамдын профессионалдуулугубу же? Мен мындай айтар элем, укук коргоо органдарынын кызматкерлери, өзгөчө атайын кызматтагылар ушуга окшогон террорчу адамдардын бир жылда бир далайын 10 чакты, андан да көбүн кармашат. Көбү баягы билинбей массалык маалымат каражаттарына жарыяланат, ушундай террорчу топтун мүчөсү, экстремисттер кармалды деп эч кандай атуусу жок эле. Бирок эгерде кокус ушундай атышуулар болуп кетсе, албетте баягы алардын буга чейин натыйжалуу жакшы иштеген иштерин баягы артта калып, демек бул жерде өзүнчө бир проблема бар экен, ката кеткен экен деген дагы ой пикирлер айтылат. Мен түшүнүп атам, ошол жердеги өзгөчө ошо Дмитриевка айылында жашагандар, ага жакын жашаган айылдагы адамдар өзүнчө бир чоң дүрбөлөң болуп паника болушту. Бирок канткени менен ушундай кармоо операциясында келгенден кийин албетте бул баягы кандайдыр бир деңгээлде баягы орусча айтканда упущение, көзөмөлдөн чыгып кеткен, же болбосо убагында бул боюнча аныктоо, тактоо иштери болбой кармалбай калган бул баягы кемчиликтер бар. Бирок ошол ишти аягына чыгарыш үчүн ошону кармоо боюнча операцияны өткөзгөндө 2 сотрудник жарадар болгондон кийин бул жерде дагы бир өзүнчө кемчилик бар. Ага карабай аягына чыгып ошону кармап, же болбосо аны нейтрализация кылган, бул дагы ошол укук коргоо органдарынын өздөрүнүн ишмердүүлүгүн көргөзгөнгө дагы баа берилет. Ал эми террорчунун бул жерден баягы даярдыгы бар экени аныкталып турат, такталып, себеп дегенде ал 2 сотрудникти мындай жарадар кылып аткандан кийин, демек анын даярдыгы дагы бир жогорку деңгээлде болушу мүмкүн. Экинчиден ал, биз билбейбиз канчалык деңгээлде ошол заложник бар беле, кандай кокустуктан алар жарадар болду, анын баардыгы тергөө иштеринин негизинде көп нерселер ачыкка чыгат. Артур Медетбеков террордук уюмдун мүчөлөрү дайыма бири бири менен байланышта болуп тургандыгын айтат. Эсиңизге сала кетейин, Кыргызстанда биринчи болуп Жайшыл Магди деген террорчу топ түзгөн жалаң кыргыз улутундагы адамдар. Кийин алардын көбү Арашан айылында кармалган, кармалып ошол жерден жоголгон. Бирок алардын канча мүчөсү бар, кандай деңгээлде экен бүгүнкүгө чейин белгисиз. Бул окуяга дагы бир байланышы бар. Өзүңүз билесиз, 2014-жылы Сириядагы согушта Кыргызстандан абдан көптөгөн адамдар, кыз келиндер, жаш жигиттер ошол жака кетишкен, 1000 жакын болгон. Алардын көбү ошол жакта жарадар болуп каза болгондор да болгон. Бирок көбү баягы Түркияга, Кыргызстанга кайра кайрылып келген. Аларды толугу менен учет, контроль жүргүзүп жасаганга мүмкүнчүлүк болгон эмес. Себеп дегенде биздин жарандардын көбү ошол чет мамлекеттерде ар кандай диндик окууларда окушу мүмкүн, иштеп жүрүшөт, ошол жактан кетип калышып, кайра келишип Кыргызстанга келгенден кийин баягы террордук экстремисттик топтордун мүчөлөрү менен байланышта жүргөнү дагы белгилүү. Ошон үчүн бүгүнкү күндө алардын билинип билинбеген, уктап жеткен өздөрүнүн эшеке топтору дагы эле болсо бар. Алар өздөрү биринчиден байланышта болсо бири бири менен, экинчиден кандайдыр мезгил келгенде ошол эгерде аларга буйрук берилсе бир террордук акцияларга барганга чейин шарт түзө алат. Ошентип күч органдарына каршылык көрсөткөн согушкер жок кылынды.
Aldın ala bildirilgen malumatlar boyunca al Siriya'dagı soğuştuk hareketlerinin katışıcısı katarı hukuk korgu organlarının kattoosunda turgan. Terörge şektelgen adam bul ayılga kaydan gelgeni azırınca belgisiz. Jergiliktüü turgun 3 gün murda üyün beytanış adamga ijaraga bergenin aytkan. Jay turgun gelgen konoktun kim ekenin bilgen demez. Тут постоянно жили квартиранты. Одни заедут, другие заедут. Ну, вот так и было. Эти как 3-4 дня назад заехали. Обычные люди, у них на лбу не написано террорист. Откуда нам надо было знать, кто они такие? Нормальные люди общались нормально, заплатили за все, за депозит, за дом, как положено. Вот и мы пустили их. И получается вот, вот такая вот. İçki İşler Ministerliğinin malumatına layık uçurda atalgan ayılda aval turuktu. Okuya bolgon yerde ıkçam tergö işleri ulanuda. Ülkemizde terörçülükka şek sanılgan adamdardı karmoodo buğa çeyin adam ömürü kıyılgan uçurlar da kattalgan. Meselen 2015 yılı güzündü türmüden kaçkan 4 kılmışkerdin 3'ü karmo uçurunda okku uçkan, 1'ü tirüü kolgo tüşkön. Alardı karmoodo güç tüzümünen 5 adam жана 2 жай тургун ачал тапкан.